Ассаламу алейкум, туғандар. Күз күреш, алмалар терілеп, яшке салып қойдық. Бойка атту алма. Бойка сортындағы алма. Қышқы алма, негізінен май июнь айына чейін сақтаса болады. Сары қызыл түстегі алма болады. Бір жағында бір сызығы бар. Мыналмалар үйге киргизелекпиз. Эгерде муздаткыч жел болсо, кампа жок болсо сактаганга. Анда жылуу жерге подвалга же үйдүн ичине киргизбестен мына ушундай ала көлөкө бактын астына сактап турса болот. Шамалдуу жерде болсо болот. Арасына шамал кирип туруш керек. Түндөсү минус температура болуп атат. Минус 5-6га чейин бул алмалар чыдай алат. Бир аз суук болсо үстүн жаап коюш керек. Бул алма чирибестен жакшы сакталып турат. Яшиктер размер 50, туурасы 37, бийиктиги 27. 1 сантиметр калыңдыкта жасалган яшиктер. 20 килограммдан ашык алма атат. Бактын арасында ала көлөкөдө сакталып аткан превосход сортундагы алмалар. Булар дагы 15-20 күн ачык асман астында көлөкөдө сакталат. Мына достор, бакты эгиңиздер. Жазынан баштап көчөт тегиңиздер. Алма негизинен деңиз деңгээлден 1200 метр бийиктикте жакшы өсөт. Тоолуу жерде алма жакшы өсөт. Дарылоону аз талап кылат. Алмага ылайыктуу жер болот.